Айыбын издебей, жакшылыгын издейли, элибизде жакшылык таркайт. Чукулай берсең, баардыгы, кимде гана жаңы айып жок? Баардыгы эле айып бар да, баарына бар. Акыркысы: бири бириңерди ушактабагыла дейт. Мынакей, ошол интернет дейсиңерби, блогер дейсиңерби, балекетиби, биз бири бирибизди ушактабайлы, аркасынан айып издебей, ачылып калса, ошол айыпты аяка айтпа, өзүнө айт, чай берип туруп айт: «Мына, айыбыңыз бар экен, токтотсоңузбу?» — депчи. Ошо коомчулукка, 6 миллионго жайган эмне кереги бар анын? Жөндөн жөн эле бирөө, мисалы, ичип алыптыр кичине, ошону баардыгына жайып, куда сөөгү бар, тууганы бар, баласы бар, кызы бар, небереси бар. Мээ барбы бизде? Ошондон эмне пайда алдың сен? Эмне пайда алдың? Сага эмне пайда болду? Бирөөнүн абийирин төктүң, эмне пайда болду сага? Акыретте жооп бересиң. Бул дүйнөдөн жанын албайт ошол айыпка, ошол бала чакадан чыгып кетет. Корккула, кудайдан коркойлу, кабырдан коркойлу, бала чакадан коркойлу хотя бы. Ошон үчүн, иншалла, бирөөнүн абийирин төккөндөн этияттанайлы.